Ассалому алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздер менен кайрадан эле Тез Базар KG YouTube каналы. Бул жерде квартира берем, квартира алам, машина сатам, машина алам, жумуш керек, жумуш берем деген жана башка элге керектүү маалыматтарды чыгарып турабыз. Лайктан басып, катталып, достор менен бөлүшкөндү унутпайбыз. Азыркы учурда биз Яндекс Еда курьер офисине келдик. Ушул жерде азыр курьер болуп иштейм деген биздин мекендештер үчүн сонун жаңылык жана мүмкүнчүлүктөр бар. Эгер кимде ким курьер болуп, жумушу, официальный жумушу башка жерде болсо деле, бирок подработка кылып, курьерде иштейм деген болсо, экранда көрсөтүлгөн номерлерге кайрылсаңыздар болот жана ошондой эле описанияга жазып коебуз телефон номерлерине. Условиялар, урматтуу мекендештер, моундай болгон самокат берилет ар бир курьерге. Бул жерге келгенде жана ошондой эле электровеликтер, азыр өтүп кеткендей эле электровеликтер берилет. Электровеликтер бесплатный, урматтуу достор. Жана ошондой эле айта кетчү нерсе, бул жерде официальный оформление болот. Ушул жерде описаниядагы номерге кайрылсаңыздар, өзүбүздүн жигиттер сиздерге байланышка чыгышат. Документтерден болгону сиздин паспорт жана регистрация керек болот. Айлык маянасы жумасына берилет жана күнүнө аванс берилет. Күнүнө курьерлер канчадан табышат деген суроого, бул средний сурап көрдүк, көп эле 5000, 10 000 деле таппайт экенсиң, чындыгына жараша. Бирок 3-4 сааттын ичинде же эртең менен иштегениңе карап, бирок 3500-4000ден тапсаң болот экен. Ошону да эске алып өтсөңүздөр болот. Жумуштан кийин подработка сыяктуу кылып эле иштесеңиздер болот, урматтуу достор. Жана ошондой эле эскертип кетчү нерсе, бул метро Бутырскаянын биринчи выходу. Ушул жака келип атканда могул жерде адамдар турушат, бул мындайча айтканда посредниктер турушат. Аларга жолукпайсыздар, только экранда көрсөтүлгөн жана описанияда жазылган номерлерге байланышсаңыздар, ошол жигиттер өздөрү ушул метронун алдынан тосуп алат жана официальный кылат. Келген күндөн баштап эле уже жумушка чыксаңыздар болот. Могул самокаттын баасы канча десеңиздер, минутасына 2 рубльден экен. Жана ошондой эле велосипеддер берилет, бесплатный. Велосипеддер бесплатный болот, ошого заявка таштап, велосипедтерди алсаңыздар болот. Форма берилет, артында турган рюкзак да берилет. Анда эмесе, урматтуу достор, баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басып, катталып, курьерге иштейм деген досторуңуздарга жөнөтүп коюңуздар. Саламатсыздарбы, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер! Сиздерди «Бирик, кыргыз, бирик» долбоорунун парикмахерскаясына чакырабыз. Ал жерде айымдар жана мырзалар үчүн баардык кызматтар бар. Ал парикмахерскаянын өзгөчөлүгү, түшкөн каражаттан 20 проценти кайрымдуулукка жана мекендин өнүгүүсүнө жумшалат. Өзүңүздүн чачыңызды алдырганча, кайрымдуулукка да себепкер болуп кетиңиз.